Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын жалпы жамааты. Алдыңыздарга, туугандар, зака чыкты, достор. Заканын жакшы бир кара аты келип калыптыр. Кара ат менен чогуу бир көк атты, туугандар, эки атты маалыматын айтабыз. Биз менен чогуу туруп, бирге болуп, достор, аттарды көрүңүздөр. Биринчи номер ушул аттан баштайбыз. Зака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, укам, жакшысыңбы? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, ака. Кел, чачалы. Жакшысызбы, ака? Тынчсыңбы? Жакшы, өзүңүз тынчсызбы, ака? Кудайга шүгүр, жүрөбүз. Иштериң болуп атабы? Жакшы, шүкүр, ака. Жакшы. Аттарды сатып атасыңбы, Зака? Ооба, ака, эми аракет кылып атабыз. Жакшы атты болушунча Жакшы. аракет кылып таап атасыңбы? Аракет кылып таап атабыз эми, ака. Өткөндө бир тике мындай ат чыгардың эле, көк мөк. Ооба, ака. Сатылып кетти ал, ака. Сатылып кетти. Жакшы. Бул аттар жаңы келдиби, Закачы? Бул аттар жаңы, ака. Кийинчи болуп турган аттарбы? Жаңы аттар, ака. Жаңы аттар. Жаңы аттар. Экөөнү көргөзөт экенбиз, э? Ооба, ака, экөөнү. Кудай кааласа, бул ошо жакшы бир акелердин аты, ака. Ошолордон алдым, ака. Улагы, кудай кааласа, уят кылбайт, ака. Улак уят кылбайт. Уят кылбайт. Барган жерин, кудай кааласа, Рахматын айтат да. рахматын айтабы? Рахматын айтат, ака. Алган адам. Ооба. Аттын эми мүнөзүн мүнөздөп берем, укам. Жашы канча? Ака, жашы 5 жаш, ака. 5 жаш. 5 жаш. И? Улагына, мемесине, ака, мына элдерден сураган меме салат, өзгөндө чалып жүргөн, ака. Гарантия бересиң. Кудай кааласа, гарантия, ака. Кличкасы эмне деген бул кара аттын? Черный пантера дейт, ака. Черный пантера. Ама калың ат экен, а? Ооба, ака. Бою канча чыгат? Бою бир 63, 64 чыгат экен, ака. 63, 64. 65 чыкпайт экен ачыгы. Мына ушул жерден субагайлыгын байкасаңыздар болот экен. Ат узун экен, а? Ат узун, мындай чындап өтө пичими келишкен, ака. Пичими келишкен. Эми Казыктары эми өтө жинди, ака. Жинди казыктан. Казыгы эми мына. Таза казыкпы? Ооба, эчтеке такпадым, ака, мына. Көрүң, ака, казыктарын көрсөтөйүн. Атта өнөр кандай экен ошондо? Ат өнөрү, ака, жаныбар өтө эле жеңил экен, ака. Жеңилби? Ооба. Кана, кое берчи, Зака. Мына. Заканын тандоосу палбан ат чыгарат бирок. Бул дагы мына баскандарын көрүп атасыздар. Казыктуу ат экен. Зарда жакшы, а? Зарда, ака, миң экен, ака. Зарда миң. Учайын, учайын деп эле турат экен, ака. Учам дейби? Учам деп эле турат. Канат гана жетишпейт. Канат гана жетишпейт. Пешенесинде кичине точкасы барбы дейм, качка? Кичине. Жашын дагы бир айтып койчу. Жаш 5 жаш, ака. 5 жаш, эки асы. Эки асы. Үйүргө коюлган бекен? Үйүргө жок, ака. Үйүргө Ат жок. ушул чын чынына келгенде өзү соңу багып, кулакка чабам деп неме кылат экен. Парбай иштеп багылган. Ооба, парбай иштеп багылган. Эки асы баласы Россиядан келбей коюптур эле, анан атасы карай албай сатканга туура келип сатты, ака. Ушу өрөөндүн эле аты. Ушу өрөөндүн эле, өзгөнүн аты. Атта эми канча күн бактың? Ака, бир жума болуп калды. Кандай характерлери билиндиби? Ака, характерлери, чынын айтайынбы, вообще мындай адамга жоош экен. Адамга жоош. Ооба. Караганга жакшы. Караганга жакшы, ака. Оңго солго бурчу. Эме, ака, оң сол мына бүт немеси жайында, ака. Сууту кандай, Зака? А? Сууту. Сууту? Сууту даяр, ака, ат Сууту даяр. даярбы? Чабып жүргөн ат. Мына чатка аякты көрүңүздөр. Ат чабып жүргөн даяр ат, ака. Даяр ат, а? Аппарат любой жерге апарып чабып, эмнеде чабып көрүп алам десем, ала берсин, ака. Чабып көрүп. Баасы канча бунун? Бос, ака, чочуп кетишпесин, арзаныраак айтат элем. 3,5 миң доллар, ака. Чочуй турган баа койдуң окшойт. Ооба, нак чочуй турган баа, ака. Эми ал ака айтты, ака, уган сенден пайдалан деди. Туура түшүнүшүп эле. Кыскасы, жөндү берип турат сага Кыскасы, дагы. жөндү берди, мен дагы жөндү койдум, ака. Өзү мындай аттар канча деп кое берет өзү, Зака? Ака, кеминде бир 5,5, 6 дейт да. 5,5, 6 дейт. 6 дейт. Кудай кааласа, ат ишеничтүү. Ат ишеничтүү, ака. Бастырып койчу. Достор, бул биринчи номердеги атты көрдүңүздөр. Черная пантера. Чаап койчу, Зака, о жака. Жөндөн, ака, жөндөн. Ана. Катуу чуркайт экен бул ат. Мына жаныбар. Атты чуркаганын көрдүңүздөр, ушундай жакшы чуркайт экен. Азыр оозун бир сурап коеюн. А, Зака, мына чыга берсең, оозун тарттыңбы, тартпадыңбы? Ол тарткан жокмун, ака. Чуркайм эле, чуркаган барып өтүп кеттим. О, көпүрө бар да ол жердечи. Көпүрөдөн мен болуп түшүп кетпейин деп өтүп кеттим, ака. Оозу жумшак эле экен бирок. Оозу жумшак, ака. Мына, туугандар, бул биринчи номер ат болду, а, Зака? Кийинки атты көрсөтөбүз анда. Оозу жумшак, ака. Болду, болду. Жакшы ат экен, э. Мына, достор, Заканын экинчи аты дагы эфирге чыкты. Жаныбар, бул дагы сындуу аттын бири экен да, Зака? Ооба, ака. Маалыматты айтып баштай берсең, ушул жерде тургандан баштап. Ака, бул атты келип чабып көрсөң болот. Келип чаап көрсө болот. Келип чабып, анан акчасын эсептеп алып кетсе болот. Ошондо өтө ишеничтүү атпы? Ишеничтүү ат, ака. Жакшы ат. Каяктан келди? Ушу өзүбүздөн эле, ака, Семиз көл жактан. Семиз көл жактан. Ооба. Бул кара байыр, а? Таза кара байыр. Экөө тең эле кара байыр окшойт. Экөө тең кара байыр, ака, кыргыз жылкылар. Кудай кааласа, ака, уят кылбай турган аттарды чыгардым, ака. Ат мына чала берип жышылып калган ат, ака. Аттын улагы жайында. Мына сол туяктары тебеленип турар, а? Тебеленди. Тебеленип. Ортодо кайнайбы? Ортодо кайнайт, ака. Кайнайбы? Жаныбар, мына караңыздар. Көк ат. Кайсы бири күлүк, Зака? Ака, мен чалып жараштырып көрбөдүм да. Бирок экөө тең жакшы аттар. Экөө тең жакшыбы? Экөө тең жакшы. Бири биринен калышпайт. Бири биринен калышпайт, ака. Бунун бою канча чыгат? Бунун бою 1,60, ака. 1,60 сантиметр. 1,60. Эки чоңураак экен да. Эки чоңураак. Кличка койдуңбу буга? Ака, кличка Көксерек. Көксерек. Ооба. Жашын канча деп койдуң? Жашы, ака, 4 жаш. 4 жаш. 4 асы. Тишин көрбөз дегендер үчүн дагы бул койлу 4 асы 7 жаш экен да. 7 жаш, ака. Тарбиясы кандай? Ака, тарбиясы өтө сонун, ака. Палбан адам чалып жүргөн. Кайсы палбан? Бир дадил акалар бар эле. Атын айтпай эле кой, палбан Деди. баары эле күлүп берсин деп. Анда соорундарды алып жүргөн ат экен Соорундарды да. алып жүргөн ат, ака. Буроосун кылчы. Айлана берет ака. Бияка. Аха. Кой берчи бияка. Мына. Жакшы, туугандар. Ат экен. Атты дагы көрөлү. Сиздердин жанынан көрүп аткандай кылып, туугандар, көрсөтөйүн. Шашпай тартып. Оозу жумшак. Оозу жумшак, ака. Ден соолугунда айып жокпу? Ден соолугунда айып жок, ака. Ушу реза көп чабылган, ака. Туяктары таза. Ат уже чарчап калды, ака. Ат мындай талшып. Аха, кече Күндөн күндө улакка чабылат, ака. Күндө барат. Күндө барат. Анда буну кыйнабай эле туралы, баасы канча дейсиң ошондо? Ака, баасы 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар. Өзү, ака, өтө кымбат келген ат бул. Көп эле тааныйбы атты? Көп эле тааныйт, ооба. Өзү мына ушу ноокат жактан келсе керек эле, ака. Таги. Таги. 3,5 миң доллар дедиң, а, Зака? Үстү яман калың, жана күндө болгон. Үстүн бир көргөзчү. Ушулар ортодо кайнай турган аттар да өзү, а? Турат да, ака. Экинчиге иштейт. Экинчиге, кудай кааласа, любой жерде иштейт, ака. Мына, туугандар, Заканын бул экинчи аты болду. 3,5 миң доллар. Экөөнүн тең баалары бирдей баага бааланды. Эми бул айтылыш баасы, Зака, кемин кылып бересиң? Ооба, кемин кылып Буюрса. берет, ака, жакшы сүйлөшүп. Бирок, ака, ким алса эми мындай рахматын чындап айтат. Айтат, а? Айтат, ака. Аттар кудай кааласа жакшы чыгып атабы? Жакшы. Берген аттарың? Уже, ака, мына улакта улак башталды го. Улактан көрүп, билип аласың да, ака, кичине болсо эмчи. Анан баягындай жаштарды айта албайбыз, ака. Жаш аттарды десең. Жаш аттарды. Анда соодаңа береке болсун, ка. Рахмат, ака. Тынч бол.